Бишкекте кыз бир учурда 2 жигитке күйөөгө чыкты. Бишкектин тургуну өзүн күйөө жигит катары тааныштырып, бирөөнүн болочок келинчегине үйлөнүп алды. Башка адамдын аты жөнү менен келбетинин окшоштугун пайдаланган жигит 5 жылга соттолду. Бул тууралуу жергиликтүү маалымат сайттары кабарлады. Асем менен Бактиярдын окуясы бир нече жыл мурун башталган. Алар башында никеге турбай бирге жашап көрүүнү жөн көрүшкөн. Экөө батирди ижарага жалдап, Бактияр курулушта жумуш иштей баштаган. Бирок жумушчу жүрөк Бактиярдын үстүнө оор нерсе кулап, ал жаракаты менен ооруканага 1 ай жатып чыккан. Анын баш мээси чайкалып, баш сөөгү сынган. Мындагы кызыктуу жагдай, ал ооруканага жаткан кезде анын ЗАГС бөлүмүнө барып, никесин каттатканы белгилүү болгон. Кийинчерээк белгилүү болгондой, анын ордуна Тайыр аттуу жигит Асемге үйлөнүп алган. Демек Асем Бактиярдын ооруканада жатканынан пайдаланып, анын ордуна башканы алып барып, Бактиярдын мыйзамдуу аялы катары катталып алган. Биринчи инстанция соту Тайырды 5 жылга соттоп, шарттуу түрдө кесилди. Ошону менен бирге сүйүктүүсүнүн аты менен башканы ЗАГСка алып барып, алдамчылык жасаган Асем да 5 жылга эркинен ажыратылды. Булак Барометр KG сайты.